Аллах бир нерсени берет экен, ал биз үчүн аталган нерсе. Биз үчүн чындыгында аталган, биз үчүн берилген нерсе болуп эсептелет. Бир нерсе бизге келсе, кайсыда бир деңгээлде акча болсун, же жумуш болсун, тагдырыбызга жазылган нерсе экен. Бир нерсе башыбызга бале болуп келсе, ал дагы биздин тагдырыбыздагы бар нерсе экен. Болуш керек, болгон нерсе болду. Андан качыштын кажети жок эле. Качып кутулуп дагы болбойт эле. Ошондуктан көп оорулар ошол кайгыруу сыгылуудан, анан ашказанга туура нерсе жегендиктен келип чыгат. Оору айтат го, өлүмдү ооруну жашырсаң өлүм ашкере кылат деп. Ошол сыяктуу, урматтуу мусулман бир тууганым, бул жашоодо канчалык бири-бирибиздин айып кемчилигибизди жаап жашырсак, акыретте Аллах иншааллах биздин өзүбүздүн жеке айыптарыбызды жаап жашырат. Айтат го, мен негизи чыныгы алдымдагы мени сатып кете турган, мени таштап кете турган достордон мени алыс кыл Аллахым деп дуа кылсам, дуам ижабат болду, кабыл болду, менин алдымда эч ким калган жок дейт да. Аллахтан акча сураган адам. Бул хикая болгон окуя. Түнү бир көйгөй маселем менен мешке кирдим намаз окуу үчүн. Тахажжуд намазын окуу үчүн кирсем, ошол окуп жаткан учурумда мага шайкеш дагы бир адам келип намаз окушту баштады. Намаз окуп жараткан Аллахым мага байлык бер, аны бер, муну бер, акча бер деп акча сурады, маселесин көйгөйүн айтты. Ага дароо Аллах сураган нерсесин берип жатты. Дароо телефонуна чалуу болот, чалып алса, бирөө мурдагы карзын беремин деп чалган болот, же бирөө зекетин берем, же айтор ушул маселеде акчасы, сураган нерсеси дароо дайым болуп жатты. Аны жолдун жээгинде бир дүкөнгө ошол жерге алып барасың эртең деп адресин айтып жатты. Дагы кайра дуа кылат, дагы кайра берет, дагы кайра дуа кылат, дагы кайра берет. Ошентип сураган нерсеси ижабат болуп дароо берип жатты. Тагын бул адам күбө болуп отурду, экинчи адам мешитке келди. Ал адам дуа кылды, дуа кылып эле жатат. Материалдык ар кандай муктаждыктарын айтып жатты, бирок ага эч кандай чалуу дагы башка дагы эч нерсе болгон жок. Ошондо бул окуяга күбө болгон адам, бир илими күчтүү бир алым, мечиттин имамы домного келип болгон окуяга күбө болгон окуясын айтат экен. Шейхим ушундай болду. Ушундай окуяга күбө болдум. Бирөө келди, дароо сураган нерсеси берилди, экинчи адам келди, дуа кылды, бирок аныкы дароо берилген жок. Мен же күбө болгон жокмун. Ошондо алым адам карап туруп, биринчи адам буга бир мисал менен келтирип айтат да. Мисалы, сизге бирөө келип, жаман көргөн адамыңыз келсе үйүңүзгө, дароо бере турган нерсеңизди берип, ала турган алсаңызды алып, аны үйүңүздөн кетишин каалайсыз. Себеби ал менен мамилеңиз жаман, айтор жаман көрөт, өзүңүздү акын. Ал эми экинчи адам бар, ал сизди жандан артык көрөт, сиз дагы өтө жакшы көрөсүз аны. Ал менен ар дайым бирге болушту каалайсыз. Ар дайым жаныңызда болсун дейсиз. Бир сүйлөшкөн тема болбосо дагы сүкөт сактап, үн чыкпай отурган учурлардагы, жөнөгөй отурган учурларыңыздагы жакшы көргөн адамыңыз менен өтө баалуу, өтө жакшы өтөт. Себеби ал чын жүрөктөн сиз жакшы көргөн адамыңыз болуп эсептелет. Аллах ошентип өзү жакшы көргөн пендеси менен көбүрөөк мулакатта, көбүрөөк өзүгө жалындырып, өзүнүн алдында туруусун каалайт, жакшы көргөн пендесин. Көбүрөөк дуа кылсын каалайт. Арасатта мамиле кылгандар менен арасатта мамиле кылгандар бар.
Кээ бир адамдар менен кучакташып учурашасыз, кээ бирөлөр менен кол учу менен, кээ бирөлөр менен дагы жылмайып эле өтүп кетесиз, кол дагы бербейсиз. Ошол сыяктуу эле Аллахтын менен бенденин арасындагы таквалары бар, таксырлары бар, момундары бар, мусулмандары бар, же эми намазга түшкөндөрү бар. Ар ким менен мамиле ар кандай. Ошондуктан бул сурады, дуа кылды, сураган нерсеси кабыл болуп жатты. Экинчи адам бар, канчалык дуа кылбасын, анын дуасын Аллах зияда кылып, кийинчерээк кечиктирүүрөөк берет, деп жооп берет экен ал. Урматтуу Мусамир туганым, Аллах бардыгыбызга ак жолду көрсөтүп, ак жолдо жүрүүнү насип этсин. Арамды арам көрсөтүп, арамды насип кылсын. Арамдан алыс кылсын. Күнөөлөрүбүздүн бардыгын кечирсин. Эч чечилбеген маселелер бар. Бул жашообузда эч качан, эч кандай жол менен чечилбеген жолдорубуз бар. Биз канчалык аракет кылбайлы, бир нерсеге жетейли деп ага чыккан жолубуздагы тоскоолдуктар, көрүнгөн тоодой көрүнгөн көйгөй маселелерибиз, алдыбызда казылып турган арыктар биз үчүн жакшылык болуп эсептелет. Эгер сиз үмүт кылсаңыз, кылган үмүтүңүз дароо алдыңызда пайда болсо, бул жашоодо жашагыңыз келбей калат. Аллах сыноо жашоосу деп жатат. Ар бир нерсе, ар бир кадамы сыноодон ибараттыр. Эгер машинаны үмүт кылсаңыз, үй жайды бардыгы дароо пайда болуп калса, аны үчүн үйүнүн ичине кирип дароо жашасаңыз, дароо каалаган үмүтүңүз орундалса, бул сиз үчүн бале. Бир нерсеге жетпей жүрүп жеткен нерсе кадырлуу. Урматтуу Мусамир туганым,